Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Сатууга мына ушул 2 жаштан 3 жашка өтүп аткан өспүрүм жылкы бар экен. Буюрса, мына ушуну сатууга коебуз дейт. Азыр ушул өспүрүмдү нары бери бастырып, маалыматын айтып берейин, достор. Турган жери Аксынын Жетиген деген айылында турат экен, достор. Бою 1,65ти тегеректейт экен. Буту, колу, ден соолугу, ичип жеши баары жакшы экен. Тарбиясы өтө жакшы экен жылкынын. Ай! Кабак башын көрүп койгула. Кашказы бар экен, узун кашка. Ден соолугуна, ичип жешине бир кепилдиги бар дейт. Куш жылкы экен, достор. Жаныбар. Кабак баштарын да көрүп, достор. Бул эми өспүрүм нерсе экен. Жылоозу да өтө сонун экен, достор. Жылкынын мына жаагын ачканы көрүп турасыңар. Доставкалар бүтүн жака болот экен, достор. Кыргызстан, коңшу өлкөлөргө доставка кылып беребиз дейт, буюрса, ээзи. Маалыматы мына ушундай экен, достор. Баазын келишебиз дейт, ат үстүндө келип минип көрсүн дейт. Куштуктарын, тестиктерин, ден соолугун үстүнө отуруп жылкыны бааласын дейт, анан ошол жылкы үстүндө баалашабыз дейт, достор. Жакса, байланышка чыга бересиңер, мен номерлерин калтырып коем.